Борбор калабыз Бишкек шаарында акыркы учурда көп кабаттуу үйлөрдүн курулушу күн санап өсүүдө. Ушуга байланыштуу биздин жарандарыбызда батирлердин баасы канча жана аларды кандай шарттарда ала алабыз деген суроо жаралат. Анда төмөнкү видео материалдан ушул соболдорго жооп алабыз. Биринчиден Бишкек шаарында статистика боюнча бартерлердин баасы эң эле алгачкы $500 башталат. $500 панельный үйлөр, панель каркастан курулат. Ошол панельный үйлөрдөн $500 башталып, эң эле кымбат люкс болгон же эң эле жакшы курулган үйлөр $1500 чейин барат. Ошо квадрат метри ошол баада болуп саналат. Эми ар компаниянын ар өзүнүн квадратурасы бар. Батирлердин арзандашы азыр башталды десек болот, бирок андай дагы катуу эмес. Үйлөрдү алган клиенттерибиз чет өлкөдөн дагы болот. Ошондуктан бул эми политический жактан десек болот, же чет мамлекет долларынын көтөрүлгөнү же рубльдин түшкөнү десек болот. Торжайган балыкчыдай акмалап батирлердин арзандашын күткөндөр да жок эмес. Мындай учурда үйгө каражатыңыз жетпей, насияга кантип алсам болот деген суроо дагы жаралат. Бул абалды эске алган Хан курулуш компаниясы кардарлары үчүн ыңгайлуу шарт түзүп берген. Бул нерсеге паспорт керек. Анан кийин расчетный счетка акча которуп, биз аларга договорун жөнөтөбүз. Бирок оригинал договор бар, анан копия договор бар. Оригинал договор аларга болуш керек. Көбүнчө первоначально долевое участие деген договор түзүлөт. Ошол договор боюнча туугандары келет көбүнчө клиенттердин. Алар өздөрү алып кетишет. Клиенттердин бир мындай жакшы жери бар. Заман өнүккөн сайын алар дагы өнүгүп, квартираларды башка жерлерден көрүп, кандай курулуп аткандарын көрүп, алар дагы ошону каалап келишет. Ошон үчүн проекттерди азыр көбүнчө индивидуальный подход боюнча жасап калганбыз да. Биринчиден клиенттерден көп мындай жарандардан биз опрос жүргүзгөн аракет кылабыз. Опрос жүргүзүп, анан кийин ошого карата биз проект түзөбүз. Айрым жарандарыбызда көп кабаттуу үй курулуп жатканда алдын ала акча төлөп койсо, курулуш бүткөндөн кийин арзанга түшөт деп ойлошот. Бирок бул нерсе тескерисинче кымбат болуп каларын көпчүлүгү биле беришпейт, дейт Хан курулуш компаниясынын сатуу боюнча менеджери. Көп учурда тескерисинче кымбат болуп калат. Себеби сатып алгандан кийин сиз үй бүтө элек малында аласыз, же үй башталып жатканда аласыз, бир баада аласыз. Квадрат метрине дагы эле ошол квадрат метрине төлөгөн бааңызды үй курулуп бүткөндөн кийин даяр үйдү квадрат метрин кымбатыраак кылып сатасыз. Бирок анын ичине ремонт кирип калат, ошол ремонтту кошуп эсептегенден кийин кымбатыраак чыгат. Учурда биринен бири өтүп замандын талабына ылайык үйлөрдүн курулуп жатканы кубандырат. Бирок баш калаадагы батирлердин асман чапчыган баалары кыргызстандыктардын үйлүү болуу кыялын кол жеткес кылып келсе, 2015 жылдын башталышы менен батирлердин арзандаганы айтылды. Буга кандай факторлор таасир этти? Суроого кыймылсыз мүлк боюнча адистер жооп беришет. Эгерде биз кыймылсыз мүлктүн активдүүлүгүн ала турган болсок, 2014 жылы 2013 жылга караганда республика боюнча дагы, Бишкек шаары боюнча дагы, Ош шаары боюнча дагы алакалардын саны, алып сатуу жана сатуу алакалардын саны төмөндөп кетти. 2013 жылы 17842 үй жер там сатылса, ал эми 2014 жылы 17177 там сатылган. Бул 2013 жылдын 96.3 эле пайызын түзүп калды да. Биздин анализ боюнча Бишкек шаарында 2014 жылдын январына караганда 2015 жылдын январда үйлөрдүн сатып алуу жана сатуу алакаларынын саны 39% төмөндөп кеткен. Бул аябагандай чоң. Ал эми батирлердин саны болсо 18% төмөндөгөн. Жер тилкелеринин саны болсо 2014 жылдын январына караганда 2015 жылы 26% төмөндөп кеткен. Эми баягы прогноз берген бул өтө мындай татаал нерсе да, бирок өтө кескин өзгөрбөйт. Анткени себеби
декабр айына салыштырмалуу январда өтө деле баягы төмөндөгөн жок. Мисалы, декабрга караганда Бишкекте батирлердин баасы ошол 2.2%га төмөндөдү. Ал эми Ошто болсо, Ош шаарында болсо 9%га төмөндөдү. Бирде өсүп, бирде түшүп турат да. Мисалы, Бишкекте бир жылдык среднегодовой деп коет, орточо жылдык бир чарчы метрдин баасы Бишкекте 430 доллар болгон. Ал эми Ошто болсо 530-535 долларды түзгөн да. А мисалы январда болсо Бишкекте ошол бир чарчы метрдин баасы, батирдин баасы 790 долларды түздү. Ал эми Ош шаарында болсо 527 долларды түздү да. Бул өтө деле баягы түшүп кеткен жок баасы. Ал эми экономист Кубан Чороев бул маселе тууралуу жылдын башында ар дайым экономикалык активдүүлүк басаңдап батирлерге болгон талаптын азайышы бул сезондук фактор экенин айтат. Үй деген бул батир деген бул алыскы мөөнөттө ала турган нерселер да анан көбүнчөсү бизде ушу ипотекага ушундай кредиттерге алышат да көп үй бүлөлөр. Ошонун себебинен баягы экономикада бүтөмкө абалдын себебинен ипотечный кредитование деп коебуз, ошо ипотекалык кредиттер берилбей калды да. Алар азыр билбей жатышат, эми мамлекеттин, өкмөттүн саясаты кандай болот, сомдун курсу ушул бойдон ушул темп менен эле арзандай береби, сом девальвация болуп же ушул бойдон кармаганга аракет кылабы. Мындай анык сигналдар өкмөттүн программасы же Улуттук банктын мындай койгон максаттары белгисиз болуп атат да. Ошондуктан банктар бүгүнкү күндө ипотека деген доллар менен евро менен берилип турган кредит да. Бүгүнкү күндө силерге доллар менен берип койсо, ал эми сиздин айлыгыңыз мисалы сом менен же түшкөн кирешеңиз сом менен болсо, сом арзандаган сайын, доллар кымбаттаган сайын сизге бул кредитти төккөнгө кыйыныраак боло баштайт да. Кризис деген бул кээ бир адамдар үчүн пайдалануучу жакшы учур деп айтсак болот да. Бул баардыгына эле терс таасир бербейт да. Ошондуктан ушул абалдан пайдаланып, мисалы ушул жылдын башында, жылдын аягына чейин жарандар үй алып алса, бул өтө жакшы мындай жагдай да. Ушул жагдайдан пайдаланып үй алам дегендерге. Ал эми менин оюмча биз мына майдан баштап евразиялык экономикалык биримдикке кирип атпайбызбы? Ошо экономикалык биримдикке киргенде биздин алдыбызда абдан чоң рынок ачылып жатат да. Байланыш күчөгөндө экономикалык активдүүлүк да күчөйт да. Ошонун бирден бир ошого байланыштуу бизге капиталдар келе башташы мүмкүн да. Анткени Кыргызстанга салыштырмалуу, мисалы Казакстанда капитал арзаныраак да. Алар үчүн Кыргызстан экономикасынын кээ бир тармактарына акча киргизип, көбүрөөк пайда алганга мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Ошондуктан мен ойлойм, биздин могул курулуш тармагында дагы азырга чейин деле чоң потенциал бар да. Батирлердин арзандашына алып келген дагы бир фактор бул орус акчасынын куну түшүп кетиши. Бул кырдаал албетте Орусияда иштеп жүргөн кыргыз мигранттарына да терс таасирин тийгизбей койгон жок. Биз иштеген акчаларыбыз, биз канча акча болуп эле турат, мындайча айтканда биз 50%га деле мындай банкрот болдук деп ойлосок болот да. Эми бул жерде, конечно, эч нерсе кыла албайбыз рубль менен сомдун айырмасын. Бирок биздин өзүбүздүн Кыргызстанда эле ушул проблеманы чечип, алдын алса болот эле да. Анткени мына иш ордундар менен камсыз кылып, биздин өкмөт тараптан эле ушул нерсенин алдын ала даяр турса, бул проблема чыкпайт эле деп ойлойм да. Мен ойлойм, эми бул убактылуу эле болсо керек деп. Эми ушундай эле боло берсе болуп калат го деп. Сабыр кылыш керек, сабыр кылып иштеп турсак, буюрса баары жакшы болот деп. Бул Москвада мен 3 жылдан бери иштейм.
Бул жакта аябай кыйын болуп атат, аз биздин жашообузга таасир эткен могу рубльдин түшүп кеткенин да аябай бизге кыйын болуп атат. Бул жактан акча салсаң, ал жактан аз эле болуп калып атат. Ана бул жакта биринчиден документ да аябай кыйын болуп атат. Патент жасатасың 20 миңге, айына 4 миңден төгөсүң. Анан аябай эле ошол жагы кыйын болуп атат. Ал бул жака келбей деле койсоңор болот. Ана рубльдин түшүп кеткен да аз көтөрүлүшү дагы көп убакыт бар экен деп айтып атышат эми биздин угушубуз боюнча. Анан эми бул жерде көпчүлүгүндө жаштарда деле ой туулуп атат, Кыргызстанга барганда эмне жумуш кылабыз, эмне кандай болот, Кыргызстанда деле жумуш жок деп кыйналчылык болотго деген. Азыр көпчүлүк жаштар иштебей эле квартираларда, жаштар эле эмес чоң-чоң эжелер, эне апа теңдүү ошондой эжелер бар да иштебей эле үйдө отуруп калышты да. Акыркы жарым жылда бул рубльдун девальвациясы кескин түрдө болуп атты да. Эми бул девальвациянын баягы темптери акырындап уже токтой баштады да. Эми экинчи девальвациянын экинчи кесепети бул баалардын өсүшү да. Мисалы Россияга болгон импорттук товарлардын ошол жакка кирип аткан баягы орусча айтканда оборудование да, заводдор мисалы импорттук мындай машинелер менен оборудование менен иштейт да. Ошондуктан чыккан Россиядан чыккан продукциянын дагы баалары өсө баштады да. Бул экинчи эмеси маселеси. Ошондой эле эми жакын арада айлыктар дагы көбөйтүлүш керек да. Эми Россияда баягы антикризистик баягы ыкмаларды колдонобуз биз, пенсионерлерге башкаларга айлыктарды көбөйтөбүз деп атпайбы? Ошол айлыктарды көбөйткөнгө баягы кадамдарды шилтеди да. Экономисттердин айтымында учурда рубль туруксуз валюта, ал эми Кыргызстандагы батирлердин кымбаттап же арзандашы рубльдан көз каранды деле эмес. Болгону кыргыз мигранттары менен бизнесмендеринен Кыргызстандагы кыймылсыз мүлккө болгон суроо талабы азаят экен.